Ассалому алейкум, апа, кандайсыз? Саламатчылык, балам, жакшы. Жакшысызбы? Жакшы. Дем салдырганы келип аттыңыз. Ооба. Эмне болуп ооруп келдиңиз эле? Ден соолугум боюнча эле келгем. Ошо эмне ооруп атты? 5-6 жылдан бери мындай илешип эле, биринен бири айыксам, экинчиси башталып эле, ушинтип ооруп келаткам да. Анан бул февраль айында операция болдум аягы. Ошон дем салдырып, кичине бир өзүмдү эме кылайын деп келгем да. Дем салдырганы канча күн келдиңиз? 9 күн тузга жаттым, 5 күн тузга жатпай келдим. Мындай 14 эле күн келдиңиз. келип турмун. Дем сизге жактыбы? Жакты, балам. Ден соолугуңуз жакшыбы азыр? Жакшы, алым жок болчу. Жаткым эле келе берчү, мындай өз алдымча баса алчу эмесмин. Азыр өзүм, кудайга шүгүр, келип басып келип атам. Басып келип жалгыз. атасыз, басып кеттиңиз, жакшы жүрөсүз. Жакшы. Алыңыз жакшы. Жакшы, күч Жакшы. кирип калды, бирдеме Күч кирип жасагым калды. келип калды, жаткым келбей эле. Анан Сиздики түнкүсүн уйку көрчү эмесмин. Уктап калдыңыз. Азыр уктап калдым, кудайга шүгүр. Сиздики мен илешкер деп айткам. Ооба. Ошол нерсе сизди 5-6 жылдан бери ооруттуп келген. Диагноз жок ооругансыз. Эми, альхамдулилла, мен сизге туура так диагноз коюп берип, эми туура так лечение кылдык. Мына столго айыктыңыз. Алла шыпа берсин, оорубаңыз, көп жашаңыз, жакшылыкта жүрүңүз. Рахмат, айтканыңар келсин, балам, чоң рахмат өзүңөргө, ишиңерге ийгилик. Ушинтип эле элдин батасын алып жүрө бергиле, балам. Амин. Чоң рахмат. Жакшы.